Хазіреті Анас разиаллаху таала анху, пайгамбарга 10 жыл кызмат кылган сахаба, хатым Куран болгондо дуалар мустажап болот деп, үй бүлөсүн, бала чакасын жыйнап, хатым Куранда дуа кылчу экен. Иншалла, эртең таравих намаздан кийин хатым Куран болот. Элибизге, жерибизге, бала чакабызга, бизден дуа үмүт кылып өтүп кеткен ата энелерибизге, чоң ата, чоң энелерибизге, устаздарыбызга, иншалла, дуа кылабыз. Белди бекем байлаңыздар. Бирок хатым Куран бүттү деген менен таравих Рамазан бүткөн жок, таравих уланат. Өткөндө да айттым, мактаныш үчүн эмес, урматтуу мусулман бир тууган, кээ бирлерге ташжи, бирөөлөргө түрткү берсин деген максатта. Биз ушу карылар менен бүгүнгөчө төрт хатым Куран бүтүрдүк кыям намазда. Урматтуу жамаат, бирөө менен чектенип, о, болду, мен хатым Куранда 7-апрелде бүттүм, бейишке жолдомо алдым деп койбоң. Рамазанда аракет кылыңыз, Рамазанда белди бекем байлаң. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айрыкча акыркы 10 күндүктө, мен сөз бердим, акыркы 10 күндүктө, иншалла, таравих намаздан кийин микрофонду сыртка чыгарбайбыз, жалып башкалар болот, башкаларды тынчыта албайбыз. Ички эмеде канча жамаатыбыз болсо, 3 күндүк же 4 күндүк жамааттын көтөрүшүнө жараша акыркы 10 күндүктө дагы хатым Куран кылабыз. Бул кыям намазда, таравидан тышкары, иншалла. Тахажуд менен, кыям менен ниет кылып кое бергиле, иншалла. Аллах Таала баарыңарды угуучу бенделерин кылсын, уккан аят, хадиске амал кылуу насип этсин. Аман болуңуздар.